Султан Мамбеталиевдин атын алып жүргөн Чүй университети бүгүн ишкерлер күнүнө карата дайын конференция өткөрдү. Жаңы окуу жылынын башталышы менен окуу жайдын жаамааты студенттерге жаш ишкерлер менен жолугушуу уюштуруп, аларга стимул берүүнү көздөгөн. Иш-чара ишкерлик бул келечекке ишенимдүү кадам деп аталды. Ишкерликти үйрөнсүн деген максатта ачык сабак өтүп атабыз. Ишкерлик бул келечекке ишенимдүү кадам деген темада. Азыр өзүңүздөр катышасыздар, көрөсүздөр. Андан чыгары негизи быйыл максат коюп атабыз. Студенттерге баягы миң айткандан бир көргөн дейт го. Көбүрөөк практический сабактарды өтөлү, көбүрөөк кызыктуу адамдарга жолуктуралы. Балдар ошо тартылып, ушундай болгусу келсин деген ой менен бүгүнкү биринчи биздин ишибиз иш-чара ушундай болуп атат. Жаш болгонуна карабастан, Кыргызстандагы ишкерлердин сап башында келе жаткан Рыскүл Акимжанова бул жолугушууга атайын конок катары чакырылган. Ал жаштарды билим алууга үндөп, бүгүнкү күндөгү бул тармактын абалына токтолду. Кыргызстандан бардык эле мындай ар түрдүү масштабта ишкерибиз да. Кыргызстанды кыймылдатып аткан ушу жеке ишкерлер. Ар түрдүү тармакта. Анан азыркы ишкерлерге, негизи эле азыркы жаштарга айта турган мен бир кеңешим билим алгыла. Мурунку заман жок. Азыркы рыночный закон дагы бир башка нукка кеткен. Азыр ошо рыноктагы только билимдүүлөрдү признавать этет. Ошо билим алгыла. Ошо билим алсаңар, билимдин артынан көп ийгиликке жетишесиңер. Аталган университет бүгүнкү күндө мыкты адистерди өстүрүү максатында иш алып барып келет. Алдыда дагы жаңы форматтагы көптөгөн иштерди жасоо пландары бар. Чүй университетинде окуу жылында биринчи кадамыбыз болуп атат. Ан үчүн биз мына биринчи окутуу процессине басым жасайбыз. Билим болмоюнча ишкер дагы бүгүнкү күндө билимдүү болуш керек, жогорку билимдүү болуш керек. Ошондуктан мына быйыл келип эле биз ошо финансы жана экономика кафедрасын ачып, кафедраны бүт бардыгын шарттарын түзүп, мына студенттер менен буюрса биз ушу ишкердикке карата мына ишти баштап жатабыз. Студенттердин да кызыгуусу бүгүн алдыга жылуусун бүгүн буюрса көрөсүздөр. Бүгүнкү атайын чыккандай конференция өткөзүп жатабыз. Эскерте кетсек, 20 сентябрь ишкерлер күнү деп белгиленип келет. Нурзадатына алгызы Күмүшбек Коттобеков, Таңкастова,